Так, ушул видео менен максимально бөлүшүп коюшуңуздарды суранып кетем, туугандар. Бирден лайктан басып, Азаматты колдоо көрсөтүп коебуз. Азамат, учурашып койсун биздин көрсө. Ассалому алейкум баарына. Эмне тема болот, туугандар? Эмне жөнүндө тема болот? Мынаны көрсөңүздөр, көрсөтүп койгон. Компьютер, мынау майда, мыналар не дедик? Бул разъемдорду жасаганга. Азамат, короче, выездной автоэлектрик экен, туугандар, да. Выездной автоэлектрик экен, достор. Мындай. Азамат, колдон нелер келет, айтчы. Баардыгы эле Каттуу, келет. А машина бузулуп калса, туугандар, бүт баарын жасаганга аракет кылабыз. Бул жерде генератор болот, стартер болот, ар кандай жумуштар болот. Машина өчүп калат, датчиктери иштебей калат. Жолдо калып калсаңар, бул автоэлектрик мен жардам берем да. Бир сааттын ичинде барып жасап берем. Эвакуатор чакырыштын кереги жок. Эси көп жумуштарга эвакуатордун кереги жок. Барасың, жасап бересиң, дальше Ордунан, ишти а? баштай берсе болот. Мындай экен да, достор. Генераторуңуз бузулуп калдыбы, стартер бузулуп калдыбы, эми электриканы ачсаң, электрический жактан көп нерсе бузулушу мүмкүн да машинанычы. Диагностиканы коюп берет экен, компьютердин Полный диагностикасы бар диагностика экен. аппараттар бар. Өзүнүн дагы бул жерде инструменттери дагы толтура экен, туугандар, мынакей. Короче, кимге электрик керек болсо, автоэлектрик, достор, мына Азаматка кайрылгыла. Мынау неси, неме? Бул диагностикага, машинага диагностика жүрөгүнө саласың, салып туруп, э? анан Полный, бул жактан, айтып бересиң, э? аппаратын текшересиң. Мындай Жакшы, да жакшы. бар. Достор, көрдүңүздөр, а? Выездной, ал барып, местаңыздарга барып круглосуточнобу, түнү эми иштей бересиңер ошо, туурабы? Круглосуточно, достор, номерин калтырамын. Кимге керек болсо, чалыңыздар, туугандар. Скриншот кылып алыңыздар сөзсүз түрдө. Манас Кейжиден алдым дегендер номери, туугандар. Көрдүңүздөр, а? Компьютерный диагностика, электрический жак, фара, сара эми колдон келсе керек, а? Баарын кылабыз. Любой эле нерсе, а? Ушундай, туугандар, салам алейкум.